Кара Жыгачтан бизнесмендер үчүн өтө сонун мүмкүнчүлүк чыкты. Центрине, мына, Октябрь район, центральный канализация, газ, жанында мектеп, ошондой эле бала бакча, Ондош атанын ылдый тарабында жайгашкан. Эң жакшысы, мамлекеттик, мына бул жерден госстройдон разрешениясы менен однокомнатныйдан 10 квартирасы менен, полный газ, канализация, полный подключение. Негизи 180 миң долларга чыгыптыр, бирок азыр срочно болгондуктан 160 миң доллар деп жатат. Анкара көчөсүндө турабыз, Горькийдин аяк жагы. Мына, Кара Жыгачка кире беришинде эле Ондош ата. Ондош атанын ар жак тарабында сатылып аткан участок жайгашкан. Полный центральный канализация, газ жана ошондой эле, достор, мына, түбүндө школа, тынч районда, Октябрь районунун эң центринде десек да болот. Проект полный чийилген, 10 квартирага ылайыкталып, 10 автоунаа стоянкасы менен кошо. Участок 6 сотук, кызыл китепте. Размерин ала турган болсок, 20га, узундугу 30 размерде, достор. Эми азыр проектти көрсөтөлү. Полноценный однокомнатный квартирадан 10 квартирага ылайыкталган. Бул госстройдон уруксаат кагаздары, полный газ, канализация, свет, суусу баардыгы кошулган. Проекттин негизинде бул жерде строительный фирмалар дагы толук түзүп берүүгө сметасын берген, 110 миң долларга полный под ключ кылып бүтүрүп берүүгө дагы даяр экен, достор. Бизнесмен байкелер боло турган болсо, өтө сонун мүмкүнчүлүктөрдүн бири бул кыймылсыз мүлк. Кара Жыгачты, айыл эмес, бул шаардын ортосунда жайгашкан Кара Жыгач жыл массивде сатылып аткан участок. Биздин каналдан ар дайым түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 708 18 48 78 номерлерине. Базар жок, Элдер Доллар каналдарына катталып, лайктан басып, бизнеске ылайыкталган участок издеп жүргөн достор, туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар.